Атам келип кала электе, кетип калалы. Башка жака. Мен эч ким урбаган. Сени эч ким төпөштөбөгөн жака. Бул эң батпаттан. Сен каяка? Каяка дейм? Кетем. Отур, төркүнүңө жеткирип коеюн. Жок. Кереги жок. Кереги бар. Отур машинага. Жок. Отур деп атам. Отур. Отурбайсыңбы? Жок, кой бер. Кой бер дейм. Кой бер. Отурбайм. Кой бер. Отур. Отурбайм дейм. Отурбайм. Отурчу. Түш. Эмнеге? Сүйлөшөбүз. Эмнени? Кыз кимибизде калат, үй мүлктү кантип бөлүшөбүз? Ошону сүйлөшөбүз. Кыз мен менен кетет. Ай мүлктүн мага кереги жок. Айпердин көзүнчө сүйлөшпөйбүз. Өзүбүзчө сүйлөшөбүз. Түшпөйсүңбү? Сен отуруп тур, мен атаң менен сүйлөшүп келейин, макулбу? Баспайсыңбы? Жүр. Каяка? Шу көчөдө туруп кыжылдашабызбы? Тигине элек барып сүйлөшөлү. Баспайсыңбы? Мен келгиче качып кетейин деген экенсиң да, Жакшы эле ажырашып кетеличи. Мен кечирейин. Мен кетип калайын. Сен жолуңду бошотойн. Өзүңө жаккан аялың менен жашап бактылуу бол. Кетесиңби?
Ушунча жыл чыдадым сен токмогуңа. Аллага ачып алган өзүңсүң. Анын аз келгенсип мени кайра кор кылдың. Ушул кезге чейин көзүмөн көк кеткен жок. Ешек, менден тирүү кутулбайсың дедим беле. Эчкимге арсаңа жан жок. Ешек, Эчкимге динди арсаңа арсаңаны жер билбей жок. калдыңбы? Ант корсунган ешек, сен акмаксың. Билбей калдыңбы? Ешек. Сен өлтүрөм. Ешек. Кыргызбай Мамбетович, сизди буга чейин патриот депутат катары жакшы билчү элек. Эми сизди кыз ала качууну жактап аткан депутат катары сизге болгон нааразычылыктар, кыз келиндердин нааразычылыктары күчөп атат. Эмне себептен кыз ала качууну колдоп жатасыз? Ким жактап атат? Сиз? Мен айтып атам. Эгерде кыз ала качууга жазаны ордото турган болсок, анда мына бул Кыргызстандагы ар бир үчүнчү эркек камалууга тийиш. Ушул туурабы? Биздин депутаттык корпуста көпчүлүгү кыз ала качуу эле мына жакшынакай жашап атышат. Эми ошону да соттойлубу? Ушул туурабы? Эми ар ким кылмышына жараша жазасын алыш керек да. Бул деген кыз ала качуу Кыргыздын өзүнүн салты. Ага эмне эле жабышып калдыңар? Эми кыргыздын салты мыйзамдарга каршы келбеш керек да. Ой, күйгүн, ой. Ой, таза кызык немесиңер го силер. Ой, салт менен жашабаганда анан эмне менен жашайбыз? Минтип отурсак бир күнү кыргыз деген атыбыз жоголбойбу? Анан эмне болот? Эми кызым баары бир жаман. Кыргыз деген кыргыз боюнча калыш керек. Кыргызбай Мамбетович, сиздин айткандарыңыз демагогия жыттанып аткан жокпу? Мен кыргыздын салтын сактап атам. Силер кандай ойлосоңор ошондой ойлогула. Ушул. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Жогорку Кеңештин депутаты Кыргызбай Мамбетовдун кыз ала качуу туурасында пикирин уктуңуздар. Эртең бул мыйзам Жогорку Кеңештин жыйынында талкууга алынат. Мыйзам өтөбү өтпөйбү, албетте бул чоң суроо жаратат. Эгер мыйзам өтүп калса, коомчулук буга кандай көз карашта болот? Алия Райымбекова, Ихлас кабар агенттиги үчүн. Күйөөңүздүн сиздин сабаганы себеби эмнеде? Үйлөнгөндөн тартып эле эч себепсиз кылдан кыйкын таап эле ар кайсы шылтоону айтып сабап келатат ушул убакка чейин. Аябай орой. Кетип калбайсызбы аны ушинтип чыдап жүрө бербей? Кетем десем кете өлүгөр, өлтүрүп тынам дейт. Анысы аз келгенсип, сен мени чанып жүргөн турбайсыңбы деп да урат. Кантип үйлөндүңөр эле? Сүйлөшүппү? Жок, ал мени ала качып алган. Ала качып кетсе эле анан отуруп калдыңызбы? Олтурмак эмесмин. Калтырбагыла мени деп чаркырап ыйлагымына карабай, апамдар келишип отургузуп кетишти. Жакшы эле жер экен, жакшы эле үй бүлө экен деп, таш түшкөн жерине оор деп калтырып кетишти мени.
Эмне болду байке? Эмне болсун? Май түгөндү. Азыр мен бензин таап келейин, силер бирге отуруп тургула, байке, тез эле келесизби? Ой, тез эле келем, тим эле көз тачып жумганча эле. Азыр. Кичине эле отуруп тургула, мен азыр келе калам. Мына алдам эле келе калам. Галстук түстө койчу. Токто, чачып түстө. Мына красавчик болуп калдым. О. Какенай! Кыздарың ушуда жасанып. Какенай! О да. Какен! Чыкса кенем. Ошону айтса. Какенай! Какен! Бекко? Эч ким жок. Какенай! Анык беле аныңдын күтүп турары. Анык болгон үчүн келдик да. Чалчы телефон. Эмне чалбай атат деп атасың? Жанатан бери эле чалып атпаймынбы? Чал да, кайра чал да. Дагы чал. Мына, Жанатан бери эле недоступен деп атат. Анын келеси болуп калган окшойт, турмушка чыгайын деген ою бар беле аныңдын? Ою болгон үчүн келдик да. Ай балдар, эмне кылып атасыңар? Саламатсызбы эже? Саламатсызбы? Саламат. Үйдөгүлөр кайда кеткенин билбейсизби? Шаарга. Шаарга эмнеге кетти эле? Эмнеге кетмегиле? Эрге тие турганбыз, жазанып түзөнгөнө кеткен. Үйүндөгүлөр кайда? Эжеси алып кеттир, шаарга. Эжеси менен дейсизби? Ооба. Апасычы? Эмне, апасын аласың? Жок. Эми Куда сөөк келип калса деп кетти даярданып. Балдар, анда күтөлү. Какенайың президенттин кызы болуп кеткен ого, шаарга барып жасанып түзөнүп. Эми турмушка чыккан аттан кыз жасанып түзөнөт да. Жок дегенде бир оз эскертип койбойбу? Биз дубара кылбай. Кеч эле кеткен турбай аны. Эми кыздар деген ушундай болуп калышат эмес беле тим эле, баарлан. Бас кеттик. Саламатсызбы жоңуз? Саламатчылык. Оорун барбы? Кечиресиз байке, оорун жок. Эми жоңуз, туура түшүнүңүзчү. Мен кудага бардым эле. Анан кыргыздарды билесиң да эми таң атканча ичирип берип, уйку бетин көрбөй калдым. Кирпиктен тартса эле курлаган атам. Тиги клиенттерим да жолдо калды машинадачы. Машинаны кайтартып коюп, бияка майым түгөнү деп баса бердим. Кичине эле бир тук өтүп алайынчы. 1-2 саат. Байке оорун жок да. Эми чоң кыз, кичине уктап алайынчы. Мына могу диван деле боло берет. Ушка деле жатып берейинчи. Байке бул кичинекей болуп калат. Балким чоң диванга жатасыз. Анда кайра сонунда. Рахмат, чоң рахмат. Мен ошого жатып алайын. Уктайын, 2,5 сааттан кийин өзүм ойгоном. Сиз ойготпоңуз. Мейли. Мейлиңиз. Мейлиңиз. Сасыгым. Заправкасы жакын жерде беле? Мен билбейм дейчи.
Батарейкам отуруп калды, же звонок келбейт, же звонок кетпейт. Меники менен чалбайсыңбы? Номерин жатка билбейм да мен эми. Контакт телефонда болчу да. Жигитиңдин номерин жатта албайсыңбы? Эми мен каяктан билдим? Жүдөгөн. Машинесине май куюп албайт беле? Эже мен кете бербеймби? Башка машина менен сиз артыман келесиз да. Сок союп айталада жалгыз калган болбойт го. Бүтөт. Баары бир бүтөт. Түн болобу, күн болобу баары бир бүтөт. Кеч кирип баратат. Чалчы дагы. Дагы эле жанагыдай болуп атат. Анын атайын эле өчүрүп таштаган да. Аялга шенген сен дагы. Анын кечке чейин келбей койсо эмне кылабыз? Атыяктай бизди толтура эл күтүп отурат. Какенай чалып атат. Мамам экен. Алло. Алло. Угуп атам. Ай, келатасыңар балам. Эмне мынча кечиктиңер? Үйүндө жок экен. Бир жака кетиптирби? Ай, балам, болгула ушунча кишини күттүрүп коюп. Ай, сага айтты беле бир жака кетерин. Жок. Ай, сен ал кыз менен убадалаштың беле? Же могу эл журтка бизди шерменде кыласыңбы? Убадалашкам. Берчи бери. Эрмек, сен эмне кылып атасың я? Могул жактан могулда. Бир кара кишини күттүрүп коюп, я? Акырын. Айнанай кеч кирип кетип барат. Күтүп атам. Жокпу? Койбо дегенди алып келе бер. Кой. Алып келе бер. Айтчы. Алло, балам. Ай, эрте күндү кеч кылбай болуп тез. Тезирээк. Макул. Апам менен атамдан нааразы болуп атат. Болот да. Болбой койчу эле. Жакта ушунча кишинин баарын күттүрүп коюп. Анын эмне эле мынча баадыланат я? Какенайың ордуна азыр башка бирөөнү ала качабыз. Анан калат Какенайың көзүн жалдыратып. Давайчы эле ошентебиз. Ошондой кылабыз. Азыр барабыз. Кофе ичип алалы. Азат. Бизди күтүп атыптырбы? Ооба. Эмне ичесиң? Кофе эле ичем. Көрдүңөрбү кызды? Аябай красавица экен. Көрдүк. Давай ушуну эле ала качабыз. Койгулачы. Эмне? Коркуп атасыңбы? Корккон жокмун. Эмне качып атасың? Жанындагы жигит болсочу? Жигит болсо эмне экен? Жигит болсо эмне экен? Бирдеме десе жыга чабабыз. Күйөөсү болсочу? Күйөөсү болсо эмне экен? Тартып алабыз. Кеттик, ушуну эле ала качабыз. Давай. Эмне болду? Каякта
жүрөт болду экен эми. Той энеңдир айын десе. 4 саат уктаган турбайм. Үйгө бирөө кирди го? Tez gelgile, gütüp atабыз. Эмне болушуптур? Ала качып келатыптыр, тааныбаган эле бирөөнү. Ала качыппы? Ооба. Ала качса да иши кылып келин алып келип жатышат да. Ала качкан неме азоо болот. Ары чамынып, бери чамынып. Камсанабаңыз эже. Сразу эле өчүрүп коебуз. Министрдин кызы болсо дагы. Ой. Келе топтугун эле тинчи. Эме силерди көккө күтүрүп койдум акча да. Биротоло эртең эле келбейт белеңиз. Бизди кароол чыгып күтүрүп коюп, жоголуп кеткениңиз эмнеңиз я? Бетиңиз жок экен байке. Ой, мен май таппай. Жаныңызды жебеңизчи. Ой, мен май таппай жүрөт деп ойлоп алам. Мен Тиги мигиңизди айтып, мени чакпаңызчы. Ансы деле эртеден бери күткөнүбүз жетчет. Бүгүн сиңдим күйөө кетмек. Түшүнүп атасызбы? Я. Анан жана эле ошентип айтпайсың, кишинин баарын дендара кылбай. Мо киши соо эмес ай. Жок, мен эс алып алдым. Эртеден бери уктап аткан экенсиз да, коңулда. Коңулда эмес. Уялбай сүйлөп атканын карасаң, эмне кылсам мо кишини? Сабагы ийбейс анда карса курса. Ай, айла жок экен да сизге. Кеттик же болдуңузчу. Ой, бат эле жетебиз, Кудай буйруса. Эмне болот эже? Эмне болмок эле. Мо таксист сага эр таап берет. Кап, менин балам школьник да. Ичине чоңураак болгондо тиги кызды өзүм эле келин кылып алат элем. Дагы уялбай биз менен тамашалашып коет. Эмне дедиңиз? Атаңыздын чокусу дедим. Опе, аял киши да ушинтип сүйлөйбү эркек кишиге. Анан эмне рахмат деп бетиңизден өбөйүнбү? Антпесе деле. Сүйлөңүзчү. Эмне деп эле дөөрүп атат? Эмне сүйлөшпөй эле ала качып келгенсиң беле? Ооба. Уят эмеспи? Ушинтип сүйрөй качып келген. Килтейген эле жигит болдуң. Ушул убакка чейин эмне сүйлөшкөн кызың жок беле? Бар болчу. Бар болчу? Бар болгон ушулбу? Же эмне монтип сүйрөп келген кызың сага жакшылап жар болуп берет деп ойлоп атасың? Атам менен апам шаштырып туруп алышпадыбы? Атам менен апам. Балам, муну менен атам апам жашабайт. Муну менен сен жашайсың. Билем. Билсең кылганың ушулбу? Ай бала, сен эмне эле муну жекирип атасың чанатан бери? Мама, монтип сүйрөй качпай, монтип алып жулуп качпай, нормальный сүйлөшүп үйрөнүп, нормальный алса болмок деп атам. Ушинтип эле үйлөнүп атышат, сопсон эле жашап кетет. Мам, койгулачы бирөөнүн эч бир бал соонан коркпойт экенсиңер да. Ай, кыздын барар жери күйөө дейт. Эрмектен жакшыны кайдан табат экен, я?
Ия мама койгулачы. Кагылайын апа койчу мына могу Дамираңды бирөө ала качып кетсең силерге жакшыбы? Барган жеринен бактылуу болсун деп эле отуруп калам. Кечсиздер сен түшүнбөйт экенсиңер да. Сени дейсиз. Ай, агаң ушинтип эле айта берет. Ар деме бир демени. Чилистен ушундай. Сен айтып атпадың беле? Сүйлөшкөн кызым бар деп. Шарга кетип келбей койду. Кап балам. Ошону эле алып келсең болмок экен. Мейли эми балам, болору болду. Этте ушул кызды алып калалы, андан кийин жашап кетесиңер. Жүр. Koy vergili, koy vergili. Ecege baylar, benim cigitim var, bari yaşamayım, çok. Жашайсың, айланайын, жашайсың. Сен эмес, сенден аз олорунда көргөнбүз. Кайната кайненесин сыйлап, ыймандуу келин болуп эле жашап жатышат. Ооба, ошону айтсаң. Айланайын, кыз бала жыргаар жерине ыйлап баратышын. Çok, ben düşünsеңөр. Ecege baylar. Сен дагы бизди түшүн, көп эле оожоктон өрбө да. Кетем дебе. Çok. Ben anta alpayım. Çok. Айланайын, кыздар минтип күйөөгө чыга албай жатса, тый талаңдайсың да тим эле айланайын. Жигитим барды отпайым. Жигитиңе кыздар табылат. Керек болсо сенден сонунун, сенден жакшысын табылат. Аны ойлой айланайын. Бат эле унутуп каласың айланайын. Ben onu unutmayın. Allah'ım beni unutmayın. Ben suyum. Болду эми. Татма кайда кыз экенсиң болду. Кой, отур. Келин кайдан экен? Билбейм. Сүйлөшөбүз го эми. Шыркыл байке, отурбай атат го. Өзүң деле ойлоп көрсөң, отурмак беле. Ооба жигити бар экен. Ушинтип көчөдөн сүйрөп келип атса. Досум, эмне эле сарсанап болуп атасың? Ушинтип коркпочу, биз турабыз го. Жакшы болот. Кугум келди. Жүр бас. Кулдугуңуз бар. Кугун келди. Алар мени алып кетишет. Асты үстүнө түшүп, ачуу басарын берип, аларды узатып сени алып калабыз. Алар ачуу базарын алышпайт. Алар мени алып кетишет. Сен кыргызсыңбы же башкасыңбы? Кыргыздын кыздарынын баары эле ушинтип турмушка чыккан. Эмне эле болуп атасың? Өзүңчө эле. Мен минтип чыккым келбейт. Мен өз жигитиме чыккым келет. Ай, жигитиң эмне? Эрмектен кыйынбы? Же президенттин баласы болуп кетиптирби? Ошону айтсаң. Жок. Болду, отурчу. Колдугуңуз бар. Силердин кудаңар эмеспиз. Колдугуңуз бар. Не дейт? Кулдугуңуз бар. Ай, Кана менин кызым. Кана отамесиң. Кана отамесиң. Эй. Топла, не болчу сен? Эй, сен киши өлтүргөн жүрөсүң, байбан. Эй, сен киши өлтүргөн тасың, келе сол. Эй, жиндейсен, соттолуп кетесиң, келе сол. Эй, байке, сен бас жагыңды. Сен жап жагыңды. Мына монун бар тең сенин айыңан болуп атат. Айлалган билбегенден кийин балекетин аласың. Эй, кеткилечи. Кеткиле. Кеткилечи айланайындар, кетип калгылачы. Көптөп кетет силерди. Басчы. Бидеке кыйрак кечиден жигит сетпейм.
Каякта жүрөсүңөр? Какенайды жигити достору менен издеп келип кетти. Азыр алар каякта? Каякта болсун. Ушунча да кечигесиңер анан. Силердин жолуңар болсун. Эмне болду? Эмне болмок эле. Алар башка кызды ала качып кетиптир. Ала качып? Ооба окуй. Эже, чын айтып атасызбы? Мен эми өзгөсү менен көрдүм дейсиңби? Кичинекей балдар айтып атышат, эли айтып атат деп. Мен билгем ушундай болорун. Ушунун баары жанагы солчу таксистин айынан да. Анан ушундай күнү да шаарга барасыңарбы? Үйдө эле жасанып түшөнө болбойсуңарбы? Алдырар да жаздырар деген ушу да. Assalamualaikum. Biz kimге каршы келипсиз? Эмне маселе менен? Кыз ала качып кетишти. Кыз ала качып дейсиңби? Ооба. Сенин кызыңдыбы? Жок, мунун кызы. Эмне кичинекей кызга покушение болду? Жок. Мунун сүйлөшкөн кыз. Анан ошентип так айтпайсыңбы? Эмне ал кыздын туугандарысыңарбы? Жок, эмне болду? Арызды туугандары гана берет. Силер туугандары болбосоңор биз кандай основанияда арыз алабыз? Мен сүйлөшкөн жигит болом, түшүнөсүзбү байке я? Байкес эмесин да туурабы? Эгер байкес болсоң бир жөн эле. Анда эмне кылыш керекпиз байке? Өзүнөн арыз керек. Байке. Арызды кантип бермегиле? Тиякта туткунда жатса. Анда ата-энеси жакын туугандар арыз берет. Алар деген көлдө турушат да байке, балыкчыда, түшүнөсүзбү я? Анда балыкчыдан берсин. Байке, сиз эмне эле бизди иттен чыгарып атасыз? Же ала качкандарга боруң сорото? Кимдин борору аттыр? Сиздин көрүнүп эле турбайбы байке? Же сиз да аялыңызды ала качып алдыңыз беле? Эй бала, оозуң карап сүйлө. Кой. Байкем, булар тура түшүнүз да. Жандар чыккан айтып атышат. Андан көрө 2-3 милиционер алып барып коркутуп кызды бошотуп бербейсиздерби? Андай болбойт. Биз высший бала эмеспиз да. Бизди деген милиция дейт. Бардык нерсенин тартиби бар. Эмне үчүн болбойт? Сенин родственный отношенияң бар бошо кызга? Вот, ошон үчүн болбойт. Кетик. Жоо мага. Мен сени вообще тааныбайм. Жоо мага. Мен сен мен өмүрүмдө бир да жолу сүйлөшкөн эмесмин, ошону түшүнөсүңбү? Баары бир эч нерсе кыла албайсың. Эч жака кача албайсың. Сен мени зордой албайсың. Эгер өз ыктыярың менен көнбөсөң, терезени карачы. Мен сени түшүнсүн. Сага жаман болуп калбасын деп айтып жатам. Көрдүңбү мен досторумду? Өз ыктыярың менен макул болбосоң, азыр алар биздин үстүбүздөн кирет. Анан сени кармап беришет. Былк этирбей. Анан ошолордун көзүнчө, анан эмне дейсиң? Жакшы эле жашап кетебиз, көрөсүң. Жашай албайбыз. Үмүттөн беле кой. Мени сүйгөнүм башка. Антпечи, антып айтпачы.
Ай кагылайын. Тур. Түш болду. Кудай ырбадыбы? Ун чыкпай койгон сайын эле соолуйсуң да. Жетишет да эми. Эрте туруп, үй окатын кылып, кайнене кайнатага чай берүү деген болобу сенде? Бардык нерсенин чеги болот. Мен силерге билүү боло албайм. Аны өзүңөр жакшы билесиңер. Мен минтип жашай албайм, жашабайм дагы. Мен ордума өзүңүздү коюп көрүңүзчү. Окуй. Эстүү келинге жолуктум экен десе. Мен ушундай эсим жок, жаманмын. Менден эч нерсе күтпөй эле коюңуздар. Түшүндүм. Акмак. Какенай, токтосоң мен түшүндүрүп берем. Токтосоң. Телефонну өчүрүп таштаптыр. Ушунча убактан бери телефон өчүк болушу мүмкүн эмес да. Же номерди алмаштырып таштадыбы? Ушундай болушу да мүмкүн. Түшүнүксүз. Эже келиңиз. Эмне иш менен келдиңиз? Эмне иш менен келейин кагылайын. Эмне айпер сиз менен жүрөт? Мен апасына чалып алдыра албай жатпаймынбы? Эмне болду эже? Эмне болмок эле каралдым, кара көзүм кашайды. Эже, күйөөсү? Ооба, 5 күн болду. Ушундай болорун сизге. Hakikatçıga gelgem. Kızımdı göz körüne öldürüp atsa emgice kamamayt. Janağı üy kamağı deymi. Hoşoğa çıkarıp koyuptuk. Uşul kaltıp bolsun kağılay. Hakikatçıga gelgem. Hulcan degen kızga varsan oşol bağırın teriştirip prokuraturaga kat dayanayt dedi.
Құдай-ай, эмне гана күн болуп кетти я. Каңлайын каралдым, мамаң жок көргөн күнүң эмне болот эми сенин? Акыркы убакта кызыңыз бизге келип турчу. Эмнеге келди эле силерге? Бизге ала качуудан жабырлагандар, үй бүлөлүк зомбулук, зордукка учурагандар келет. Кызыңыз күйөөм кызыл камчы, күн көрбөзбөй, күнүгө сабайт деп кайрылган болчу. Ошондой акпак чыгып калбады бул неме? Мен каяктан билиптирмин ушундай кысыл камчы чыгарын. Башында алда неме дейли бала көрүнгөн. Ай апа. Адамдар деген бири-бири менен сүйлөшүп, сүйүшүп жүрүп анан үйлөнүшү керек. Ала качуу кылмыш, зордуктоо, мажбурлоо. Ушуну кантип түшүнгөн жоксуз? Балам, кыргыздын кыздарын баары эле ушинтип турмуш куруп атышпайбы? Апа, туура эмес да бул. Көрдүңүзбү аягы эмне менен бүттү? Кызыңызды ала качып кетти эле. Анын баары Кудайдын буйругу. Кызымдын маңдайына Кудай ушинтип жазып койгон тура. Ай апа, түшүнбөйсүңөр да түшүнбөйсүңөр. Ушундай болуп келген Кыргызда, ушундай боло берет. Аны сен өзгөртө албайсың. Эже, мен Эрланмын. О. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатчылык. Эмне болду? Тынччылык бетеги? Канеке гана? Эже, ала качып кетишти. Угар элекпизби? Ала качып? Кимдир? Тааныбаган эле бирөөлөр. Айылдык эле балдар. Ахмактар, ушуган болсун. Биздин ушубуз качан калат деги я? Эже, эмнеси болсо дагы мен Каныкеге үйлөнөм. Эч нерсесине карабайм. Ооба, силер бири-бириңерди сүйөсүңөр да. Барып туруп суруп келейин кызыңды. Эже, биз сизди алып барып келебиз. Анда мен даярданып чыга калайын. Кеттик. Эже, сиз өзүңүз эле барасызбы? Жок, кокуй. Кантип жалгыз бармак элем соксойуп. Келинди менин абысымдан алайын. Телефон чалып койгом. Макул. Siz ombudsmenden geldingizби? Түшүнүктүү. Дагы эмне керек силерге? Агай,
Кыргызстан качан позордон кутулат? Кайсы позор? А сиз эмнени айтып атасыз, карындаш? Кыз ала качууну айтып атам. А силер эмне? Законду кабыл алдырбадыңарбы? Дагы эмне керек? Мага эмес, Кыргызстанга керек. Карындашым, Кыргызстанда кыргыздар өзүнүн салты менен жашаш керек. Кыз ала качуу эмне? Илгертеден келаткан салт. А мунун эмнеси жаман? Агай, биринчиден ал кыргыздын салты эмес. Тарыхты жакшылап караңыз. Биздин ата бабаларыбыз кудалашып үйлөнгөн. Ала качуу эмес. Эч качан ала качуу үйлөнгөн эмес. Түшүнүп атасызбы? Ала качуу эр өлтүрүү, эр иш бузуу менен барабар болгон. Аны үчүн кун төлөгөн. Сиз совет доорунда өрчүгөн маселени салтка теңебеңиз. Ал биздин салт эмес. Ал советтик анархиянын вирустарынын бири. А экинчиден, ала качуу бул оор кылмыш. Бирөөнүн тоогун урдап көрүңүз, соттолосуз. А карабашыл адамды урдап, анысы аз келгенсип зордуктап атса, салт дейсиңер. Ой, жаман катуу кеттиңиз. Аябай катуу кеттиңиз. Мен сиз менен тамашалашайын деп келген жокмун, агай. Жок, карындаш. Угуп атам. Абдан зорлоюңуз бар экен. Кыргыздар ушинтип бүт дүйнөгө жапайы болуп көрүнүп, шермендеге чыга беришин каалайсызбы? Же өлкөбүздүн цивилизацияга жетишин каалайсызбы? Кыргыздын кыздары аябай кыйын чыгып турсуңар. Таң берип атам. Байке, мен сизге орчундуу маселе менен келип отурам. Мен өзүмдү көргөзөйүн деген жокмун. Мен Кыргызстандын шерменде болуусун каалабайм. Мен да каалабайм. Каалабасаңыз анда эмнеге законго каршы чыктыңыз? Өтө эле катуу болуп калыптыр, айып тартса эле жетиштүү деп. Карындашым, а сиз феминистке эмессизби? Күйөөңүз барбы? Күйөөм бар. Ал мен ала качып кеткендерден куткарып алган. Да. Баятан бери эмнелеге күйүп бышып атат десе көрсө сизди да ала качкан турбайбы, э? Жок, кеп анда эмес. Мен буга чейин эле, мени ала качканга чейин эле изилдеп терең ойлогон бул проблеманычы. Мен даже клип тарткан бул боюнча. Мени ала качса да, ала качпаса да, баары бир буну оор кылмыш деп ойлойм. Кыргыздын бетине чиркөө салган. Сиз мага аябай жакшы лекция окудуңуз. Агай, мен сизге лекция айтканы келген жокмун бул жака. Болгону көзгө көрүнүп турган кылмышты жактап жатканыңыздар үчүн жаным күйүп, ошол ала качылган кыздар үчүн боорум ооруп келдим. Сизди түшүнөбү, түшүнбөйбү, түшүндүрө аламбы деп. Кечирип коюңуз бетиңизге айтканым үчүн. А сиздин азыркы мамилеңизди, кайдыгерлигиңизди көрүп, слуги народа ушундай болсо анда Кыргызстан чыргабай калыптыр деп түңүлүп отурам. Кызым кана. Ай, келип калышыптыр ай. Болайм батыраак кирели. Ай, канчабы келиптир, канчасы келиптир. Кокой кечиккен турбайм. Апа, алып кеткилечи мени. Анан сүйлөшөбүз. Кандайсың деги өзүң? Жаман. Көлөкөм. Мен бияка таштабаңыз, апа. Кудагый, сиз тээ бөлмөгө барсаңыз, атам менен апам күтүп жатышат. Сиз менен сүйлөшөбүз дейт го. Алар менен сүйлөшпөй, апа. Сүйлөшпөй алар. Макул балам, макул. Мен алып кет. Алып кетем деп айтыңыз, апа. Болтур балам, болтур. Таштабаңыз. Макул. Мен баары бул менен бактылуу боло албайм. Булар матапта кырчоочун адамдар, апа. Эмекти салышты. Мен сүрөп барып машинага салышты. Мынча келгенден кийин бир ооз сүйлөшөлү. Эмне деп айтышар экен, угайм. Эмне демей келе. Сиздин аст үстүңүзгө түшүп, мени калтырып кетишет да. А сиз мени кантип калтырасыз ошолорго, апа? Сен бактылуу болгонуң артык мага, балам. Чын эле айтып атасызбы? Чын. Кантип мен өз кызыма жамандык каалайын, балам.
Кандай? Жактыбы? Кечиресиз байке, бирок жаккан жок. Эмне үчүн? Сиз кыргыздын салты деп кызыл агачын романтизациялап жазыпсыз. Анын эмнеси жаман? Мисалы, мен деле ошентип элеңем, прекрасно эле жашап атам. Между прочим, кызыл агачы кыргыздын бренди. Бренд эмес, бред какой-то. Мен өз башыман өткөргөм. Кызыл агачы кылмыш. Адам укугуна да туура келбейт. Биздин законго да туура келбейт. Талашалыбы? Талашкандан эмне пайда? Анткени баары бир сиз мени оюмдан кайтара албайсыз. Мисалы, бакыт деген эмне? Мисалы, сүйлөшүп жүрүп, бактылуу болобуз деп үйлөнүшөт. Туурабы? Анан ажырашып кетишет. Ушулбу бакыт? А вот. Сүйлөшпөй эле алагачы болуп, бактылуу эле жашап атышат. Кечиресиз, а сиз зордуктоого кандай карайсыз? Ну как кандай? Жаман карайм. Кайсы нормальный адам жакшы карасын? Странно. Аял зордуктоо кылмыштын киши өлтүрүүдөн кийин эң оору, туурабы? Туура. Ала качып туруп, күчкө салып төшөккө жатуу менен зордуктагандан эмне айырмасы бар? Тигинде да мында дагы кыздын ыктыярына каршы зордукталып атпайбы? Кыз зордукталып атпайбы? Туурабы? Ну, допустим, туура. Кыз ала качып, бул зордуктоону закондоштуруу, кылмышты реабилитациялоо. Да, концепцияңар кызык экен силердин. Бул эч кандай концепция эмес, көзгө көрүнүп турган кылмыш. А салтты кайда алып барабыз? Кызыл агачы салт эмес, эч кандай салт да болгон эмес. Мен бул жөнүндө изилдегем, клип тарткам. Эгер болбой эле салт дегиңиз келип атса, мен сизге бир суроо берейин. Угуп атам. Александр Сергеевич Пушкиндин эрте өлгөнүнө ичиңиз күйөбү? Ну, күйөт, конечно. А вот чын ниетиңизден айтыңызчы. Пушкиндин өлүмүнө себепкер болгон дуэлге кандай карайсыз? Это же варварство. Это же узаконенное убийство. Вот кандай карайм. Көрдүңүзбү, возмущаться этасыз. Между прочим, Пушкин дагы варвардык салттын курмандыгы болгон, туурабы? А кызыл агачы варварство эмеспи? Анан ошол байке. Мен мындай фильмди тартышыңызды туура көрбөйм. Мен мындай фильмди пропагандалап, мындай фильмдин соучастницасы болгум келбейт. Значит, тартылбайм дечи. Кечирип коюңуз байке. Мен тартыла албайм. Ну, болуп тур. Сенден башка жылы istөгөнүп калып турбу? Табабыз. Тартабыз. Еще как тартабыз. Нашелся мне тоже Феллини. Тина. Что-то жам было там. Ne oldu? Эмне болот эмне? Кызын алып кетип калат дейсиңби? Аябай кабагы ачылбаган аял экен, кызындай болгон. Бир аз чыдай туралы, көрөбүз да анан. Эгерде алып кетип калса, какен айып турат, ошого үйлөнүп аласың. Эми үйлөнө албай калдым гага. Аның да бир кызык неме экен? Алып кетер күнү шаарга кетип калып, жасанат элем, түзөнөт элем деп. Ошону айтсаң тимле, Алла пыгачы болуп кетсе да эмне болду? Буйруп аптыр да. Алып кетпейт. Кейбечи досум. Ушинтип эле таштап кетишет. Көрүп эле жүрөбүз го. Ошону айтсаң тимле. А дегенде тимле. Атылып келишет. Анан эле мышка майды киргизгөндөй болуп эле калыңдап алып мишмей отуруп калышат.
Кокус алып кетип калсачы? Мелдешесиңби? Алып кетпейт. Мелдешесиңби? Давай, мелдешкиле. Мен бөлүп коеюн. Оппа! Оппа. 1, 2, 3, 4. Азыр алып чыгышса эле сразу биздикине кеттик. Кокус, алып чыга албайсыздарчы? Кандайча алып чыга албайт? Көрдүңбү Орынгүлөчү эмне деген? Аябай жинденип келген. Айланайын кудагы, мына кулдугуз бар. Кулдугуз бар деп атпаймынбы? Ачуу базарга баралы деп атканбыз. Мына Каникей кызы дарегиңерди айтпайт. Эмне кыларды билбей, айласы таппай турсак мына өзүңөр келип. Ооба, жакшы болду. Балаңардын ушул кылганы жакшыбы? Таламанын так түшүндө жигитин сабап туруп, өзүн сүйрөп кетти. Жаш балдар кызылгандуу да, жаштыкка салып коюптур. Айып бизде кудагый. Бир ачууңузду бизге бериңиз. Кудагый. Ошентсеңиз кудагый, бир ачууңузду бериңиз эми бизге. Кыздын барар жери күйөөдө. Барган жеринен бак айтканы жакшы болот кудагый. Ушул кантип болсун? Жемурун кийин бири таанабаса. Көчөдөн караганда салып кеткен эмнеси? Ай көлөкөм, сен менден улуусуңбу, кичүүсүңбү, ушинтип эле айта берейинчи. Баарыбыз эле жаш болгонбуз. Жаштык деген мастык, жаш кезде эмне деген катачылыктар кетпейт кудагый. Алтыным. Ай. Баарын эле жаштыкка шылтай берген кантип жакшы болсун? Анда эле өлтүрүп, эриш бузуп коюп деле жаштык десек туура болобу? Болбойт ушундай. Кызыбыздын тагдырына балта чаап. Көлөкөм, кыргыздын кыздарынын баары эле ушинтип келип атпайбы? Андан кийин бактылуу эле жашап. Анан эмне окуйгун? Баарыбыз эле ошентип келгенбиз. Мына очор бачар болуп жашынакай жашап жатабыз. Көрүп эле атпайбызбы? Сүйүшүп үйлөнгөндөр деле эмне болуп жатышат я? Эртеси күнү эле мушташып ажырашып кетип жатышат. Ошону айтсаң. Эми Каныкей кичинекей болуп атат. Кичине ыйлап сыктап көнө албай атат. Эми барып бала эмеспи? Көнүп кетет. Сонун эле көнүп кетет кудагый. Көнөт, көнмөктүрсүн, сонун эле жашап кетет. Кудай буйруса ушул үйгө өзү хозяйка болот. Ооба, Каныкей мурун сиздин кыз болсо, эми биздин кыз болду. Канаттууга кактырбай, тумшуктууга чокутпай эле, алпештеп эле багып алабыз кудагый. Уулубузду кандай көрсөк, аны деле андан бийик көрөбүз. Мына, сиздин алмончоктой болгон кызыңыз бар экен. Ей, ананайым. Биздин жаман балабыз ушундай кызга жолугуп атканына атасы экөөбүз жетин албай турабыз кудагый. Тоюн жакшылап чоң ресторандан өткөзөбүз. Бардыгын өзүбүз көтөрөбүз. Силерден эч бир кичинекей оорчулук келтирбейбиз. Ооба кудагый. Эми Кудайым буйруса, Кудай кошкон Кудай болдук. Мынабы $2000. Бул ачуу базардыгына гана. Кыздын калыгын жакшылап өзүбүз беребиз. Эми мына азыр Кудай. Ооба. Кара. Келиңиз кудагый. Бактылуу болсун деп балдар. Келиңиз кудагый. Орундардан туруп койгула. Үстүңөрдү кичине жаңыртып. Мына. Кудагый, келиңиз. Колгулачы кудагый. Ушинтип кыйнайсыңар адамды. Мен неудобное положение коюп атпайсыңар. Собственное эле положение кудагый. Бул сиздин сүт акыңыз, сиздин алар жолуңуз бар. Биз бул сүт акыны бербесек кудай болбойбу? Баккансыз, тапкансыз кудагый. Азап тозогунун баарын көтөргөн сизсиз кудагый. Собственное эле болот. Олтуруңуз кудагый. Орун алыңыз. Мына сенин чайдан. Туруп калган турбаймынбы? Ооба, жүр, бас.
Алло. Бара атасыңарбы? Жок, жеттик. Жакшылап түшүндүрүп атасыңарбы апасына? О, бирок өзү деле ушундай настройдо. Кирип кетишти үйгө алып чыккан. А силер эмне кылып атасыңар? Күтүп атабыз. Өзүңчү? Биз айледе көз отурабыз. Улжан чалып атат. Переживает. Эмне болду, мама? Сатып алдык. Кызын $2000. Акчанын күчү деген ушу балам. Мына $2000 сатып алдык кызын. Акчаны көргөндө энесинин көзү тамылжып өлүп кала жаздады. Мен акчаны сумкасына салып чыкты. Чын эле, мама? Чын эле балам. Ай, емалардын оозу мурдунан чыккычакты сыйлашыбыз керек. Утулдумбу? Ай, эмнени айтып жатасыңар? Өзүнчө эле Аяшапа, биз мындай эле. Не? Могу акчаны алгынындагы дүкөнгө барып, 2 бөтөлкө высший, 5-6 бөтөлкө простой арак алып келип калгыла. Баарына эле высший же баарына простой алсак болбойбу? Ай, дегенде высшийин беребиз. Андан кийин простойун беребиз. Иче беришет, өлүп кетишсин. Карап отурмак беле алардын маркасын. Чурка. Жүр, бас кеттик, бол. Балам, чынымды айтайын. Мага алып келген колуктун түк жаккан жок. Сол эле жатат, жалгыз эле ошону ала качып келгенсиң. Жар багыр. Жанагы сүйлөшкөн кызыңды эле алсаң болмок экен. Өзүңөр шаштырбадыңарбы аябай? Баары бир келип турууга кечиксе дагы. Эми ошончо элге керек деп турса, анан шашкыбыз кетип калды да. Анан элге шермендебиз чыкпайбы? Кокус отуңар күйүшпөй калса, кетирип туруп ошол кызыңды эле алып ал кайра. Мени күтүп жүрө бермек беле ал. Ызаланып калган эме турмушка чыгып кетет да бачым эле. Балам, эми бактыңдан көрөсүң да. Балам, бирок бул келин бизди чыргатпайт. Тойпой өткөзөбүзбү? Эми ошентип какшанып кое бердим да жанагы жаман энесине. Кичине ийитейин деп. Эми аны балам убакыт келгенде көрсөтөт да. Мунун мелтейип эле отура берсе, анан той өткөргөндүн эртеси басып кетсе, биз бөөдө чыгым болуп калган атпайбызбы? Тойду качан өткөзөсүңөр десечи апасы? Эми ага шылтоо табылаттыр. Эми ошончо эле болуп баратса кызынын кыял жору оңолсо, тойду да өткөрүп коебуз. Жок оңолбосо, аны да көрө жатарбыз. Иши кылып, алтын башың аман болсунчу. $2000 эле сатып алган. Казак ичип мас болгондон жандагыларын да таштап кетти. Ошону айса. Эрлан, бул баягы биз менен мушташкан балдарбы? Может быть. $2000 дейби?
Неужели мамасы 2000 долларга сатылып кетти? Не может быть. Дагы эле чыгыш элекпи? Чыгыш элек. Неге? Болуп коюшкан кандай? Ошондой да болчу эле. Азат, биздин жашоодо бардык нерсе болот. Кыргызбыз да. Кандай эле ошондой болсун. Тигилер аябай катуу чамынып келишкен, алып кетебиз деп. А дегенде чамынышат. Анан ачуу басарын алгандан кийин жоошушат. Сен эмне мынча пессимист болуп калгансың? Азат, сендей, Абдырайдай жигиттер чандагана кезигет. Ошон үчүн айттым. Давай үмүтүбүздү үзбөйлү. Хорошо, сенин айткандай болсун. Бирок мен баары бир ишене албай атам сеникиндей болоруна. Көрөбүз аны. Если бир нерсе болсо сразу чал. Мен силерден жакшы кабар күтөм. Переживать этпе. Все будет нормально. Эй, могу машина мага тааныш көрүнүп атат. Азыр мындай машина деген толтурат. Ошо. Ушу балдар экен. Тагын байкачы. Деп атат. Sen kayından görümde oldun. Жакшы. 5 таштачы 5. Давай бүй ала. Давай досум. Жакшы арып келем. Игилик. Мына күйөө балаңыз. Күйөө бала сенсиң бе? Балекетиңди алайын. Ыйманы ысык турбайбы? Келе кой. Бактылуу болгула. Эмне болду сага? Жолго даярданган кишидей болуп. Эрмек, түшүнсөң, экөөбүздүн ортобузда эч качан жакшы жашоо болбойт. Сен дагы, мен дагы бактылуу боло албайбыз. Бири-бирибизди бактылуу кыла албайбыз. Мен өз сүйгөнүм бар. Мен ошо менен гана бактылуу болом. Сен өз сүйгөнүң бар. Сен ошо менен бактылуу болосуң. Ушунча күндөн бери жаман түш көрүп атам. Наконец ушундай абалдан кутулам деп ойлоп атам. Бүгүндөн баштап деп. Апам алып кетсе. Апаң алып кетет бекен сени? Апаңа ишенип атасыңбы? Кайсы сени өз кызын жамандыкка кыйсың? Тапкан экенсиң ишенчү кишини. Алып кетпей калды сени апаң. Аны сен кайдан билесиң? Апаңды 2000 долларга. Орусча айтканда спатрахами сатып алдык. Ачуу басарын берип туруп, мени чакырып бетимден өп, бактылуу боло деп батасын берди сенин апаң. Жаныңды жебе. Ишенбейм. Ишенбей атасыңбы? Ишенбейм. Апаң кетерде көрөсүң өзүң. Калп айтпа. Ишенбейм. Жок. Ишенбейм. Кайненең менен тааныштыңбы? Кандай киши экен?
Билбейм, мени жакшы көрүп эле. Ана иштин бүткөн экен да. Кайненеңе жаксаң. Кыз каяка бармак эле. Келгенден бери эле үйү тыйылбай койду ушун эмен. Кыз жыргар жерин ыйлап барат дейт. Тумгой ыйлай берсин. Сен эмнен коркот эле? Нервиң бузулат экен да быркылдап эле атса. Эми энесин жыттап, эмчегинен эпеп алсын. Тыйылып калат анан. Бырылдаган жоголду. Тыйылса болот эле тажат жүрдү адамды. Дагы бир жолу ыйласаң, энеңе кошуп берем деп коркутпайсыңбы? Коркуп калмак беле. Антсем кайра сүйүнбөйбү? Тим эле артын карабай качар безилдеп. Анда ошентип көрбөйсүң. Биз да көрөлү кантип тызылдап качар экен. Апасынын кызынын үстүнө алтын кошуп берсең да албайт. Кызын өзү эле таштап кетет, көрөсүң. Күйөөгө кетире албай тажап жүргөн эме да. Анын үстүнө кызына келди дейсиңби? Канча ачуу асар берет, канча калың берет деп келди да течактан бери сукулдап. Анан эле көбүрөөк акча берип койгулачы деле. Чөнтөгүн ушалап сүйүнүп кетпейби? Калыңды катырып берип кой. Кызын өзү эле жеткизип келип турат, сен сабаган сайын. Көбүрөөк акча өртүп, жандагы экөөнүн жашырагын таштап кет дебейсиңби? Сразу таштап кетсин. Конечно, ошентет. Таштап кетет. Ошентет, көрүп эле жүрөбүз го. Так что, досум, кептин баары кызда эмес, балада да эмес. Кептин баары акчада. Ошо да, ошо. Конечно. Энемин да кокуй. Санам чыдабай. Кызым кандай жерге туш болду экен деп, ичкеним ирим, жегеним болуп, жетип келбедимби? Анан эмне кудагый? Баарыбыз эле ушинтип балдар деп жашап жүрбөйбүзбү? Балам бактылуу болсо экен, кыйналбаса экен деп ойлой турбайсыңбы биринчи очередь? Оюбуздун баары, санабыздын баары ушу балдарда. Кызыңыздын ырысы тодой экен. Сонун жерге туш келе отурбайбы кудагый? Ага шендик кудагый. Анысын көрдүк, жакшы жерге келиптир. Ооба. Кудагый. Мен силерге чын дилимден ыраазы болуп отурам. Кызым силердей болгон алтындай кишилерге туш болгонуна жетине албай отурам. Рахмат, кудагый, рахмат. Ай, кудагый, мындай сөздү укпаган кулакты кесип эле салыш керек. Коюңузчу. Күйөө баланы көрдүк. Ыйманы ысык экен. Рахмат, кудагый. Түз ийгиден түңүлбө деген бар. Силердей болгон алтындай адамдардан туулган бала жаман болчу беле. Ушундай ичтеринде кир арамы жок сонун кишилер экенсиңер. Билип койдук, кызыбыз чыргаптыр. Ооба. Эми кудагый. Силердей алтындай болгон кудаларым үчүн уу болсо да алып жибереличи. Кудагый. Кана алып койгула. Алло. Эмне болду? Күтүп атабыз. Дагы элеби? Ооба. Да. Биз кыргыздар андай эч качан өзгөрбөйт болушубуз керек. Эмне үчүн антип айтып атасың? Жөн эле. А силер эмне кылып атасыңар? Биз баары бир күтөбүз. Күткүлө. А балким куткарып калаттырсыңар. Күтүп атабыз. Надежда умирает последний дегендей. Макул. Терүүдөн тердим кезекти, мен кудагыйга бердим кезекти. Тос эсин тапты. Кана. Азыркырларды жакшы көрөм. Көбүн билем. Бирок ушундай кезде илгерки эски ырларды да канды жакшы көрөм. Мейли кудагый, ырдаңыз. Жеримдин көркү ала бел, жегениңден ала кел. Жабыгып турат жаш сулуу, жанынанын бар
кара кел, кайгырып турат жаш сулуу, калтырбай аны ала кел. Жайлоонун көркү ала бел, жайкалат жорго кара кел, жабыгып турат жаш сулуу, жанынан кабар ала кел. Ыйлатпай жапжаш сулууну, ылажы болсо ала кел. Кыштоонун көркү ала бел, кызымдан кабар ала кел. Кыйналып турат жаш сулуу, кыйнабай кабар ала кел. Бозоруп турат жаш сулуу, боздотпой аны ала кел. Ыр эмес бекен я. Кудагый, үйүнүңүз укмуш экен. Кызыңызды ала кетем дегениңиз кандай? Кокой, ошонтип айтып салдыңбы? Ооба, ошонтип эле айтып салдыңыз. Мен чочуп калбадымбы? Кызыңызды алып кетет экен деп. Ой, Кудайыр, кудагый. О, мас оюндагысын айтат болгон турбаймынбы? Эчтек эмес. Ой, ыр деген ырдала берет. Эгер зыйнатка жакпаса, мага жагат. Кудагый, мага ырдап бериңизчи. Ырдаса ырдайм. Керек болсо таң аткычакты деле ырдап берейин. Кана ырдап бериңиз, кудагый. Кудагыйма жаккан бир ырды ырдап берейин. Кана. Ырдаңыз, кудагый. Кана ырдап коюңуз. Өткөн өмүр өкүнтө тарга барыбы, өкүнгөндө жете бар пайда барыбы, күнгү менен шат менен таң аттырган, гүлдү жашай Таң атайын деп калыптыр. Эми эмне кылабыз? Билбейм. Өз апасына кереги жок кызды ким куткарат? Биздин колубуздан келбейт экен. Родственный отношениябыз жок экен биздин. Ёлки-палки, что за маразм, а? Апа, мен калдымбы? Балам, кыздын барар жери күйүү дейт. Апа, мен тие турган жигитим башка болчу. Бул деле жаман бала эмес экен. Балам, Менден $2000 артык экен да, мага сенин бактылуу болгонуң артык, балам. Сиз мени бактылуу болсун деп таштап кетип жатасызбы? Буйрук ушундай экен. Өз тагдырыңа балта чаппа. Менин тагдырым силердин алдыңарда оюнчук турбайбы? Кой антип айтпа. Бирөөңөр ала качасыңар, бирөөңөр акчага сатасыңар. Ай, балам, ай. Мындан ары эмне кызым жок деп эсептеп коюңуз. Ал эмне дегениң, балам? Антип ачууга жеңдирбе. Апа,
Siz düşünüp atasızbı men emne bolup atkanımdı? Siz men orduma özüңүздү koyup көрсөңүz. Sen apаңды туура түшүнчү. Эми бияктагы адамдар курун мойнуна салып суранып атышса. Мен киши эмес бекенмин. Мен сураганым силерге бир тыйын турбайбы? Таптап кеткен болбойт балам. Эми улуу кишилер аст үстүмө түшүп суранып атышса. Уят да. Уят? А мени $2000 сатып кеткен уят эмеспи? Апаңа антып акарат келтирбе. Апаңдан башка сага эч ким күйбөйт бул жашоодо. Мен эми түшүндүм. Мен эч кимге кереги жок экенмин. Учум, береке, күлөкөм. Алчуңарды алсыңар, ачуңарды басыпсыңар. Көксөңүр сууптур. Бара бериңиз апа. Күлөкөм. Бирок эсиңизде болсун. Бара бер, мен бул үйдө жашай албайм. Жашай албайм. Ой балам. Kana balдар, эшикти ачкыла. Жакшы калыңыз, Кудагай. Жакшы калыңыз. Кудай. Жакшы калыңыз. Жакшы бара, Кудагай. Кел кой, балам. Мана Кудачалар, айланайындар, аман болула. Кел, түшө койгула. Жакшы барла, макул эми. Жакшы бара ой. Кудагай. Көңгүчө жакшылап карагылачы. Жаш неме өзүн бир нерсе кылып жибербесин. Сарсана болбоңуз, Кудагай. Баары жакшы болот. Жакшы болот баары. Болуп берем, жолуңар шыдыр болсун. Жакшы баргыла, Кудагай. Макул, жакшы калыңыз. Жакшы баргыла. Жакшы барыңыздар. Жакшы баргыла. Ушул да акыйкатчылыкпы, кызым? Эмне болду, эже? Kızımdın göğsüm olğunu 5 yılga geçti sot. 3 yıl oldurat eken de çıgat eken. Ha menin alinam yok. Айке, мен карап келейин. Мени карап кел. Айке, мен сүйлөшүп чыгай. Сүйлөш. Бирок абайла эл көрбөсүн. Айке, эмне болду? Учурунду алып келип калыпсыңар. Аман алып калдык.
бактысы бар экен. Психоневрология отурабыз го. Буюрса, баары жакшы болот балдар. Рахмат байке сизге. Мага үйлөнөсүңбү? Үйлөнөм. Ата-энең эмне дейт? Папам адам өз сүйгөн адамы менен гана жашаш керек дейт. Туура. Адам өз сүйгөн адамы менен гана жашаш керек.